Мынакей туугандар, бүгүн 25-жыл, майдын 23-ü Москвада. Ал жерде Ал өрүк бар экен. Калибровкасы деле орто экен. Баасы 600 рубльдан экен. Бунун жанында эле бар экен. Бул нелеген? Бул деле ошо өрүк окшойт. Бул деле 600 дейт. Бул жакта бар экен. Бул дагы 600 экен. Мына немеме билбейм, бирок дагы кымбат экен. мына клубникалар 700. Мындай майдалары 600 экен. дагы сенасы түшүп кетиптир. 2-3 күн мурда эле 800дөн алып жабаттым эле ушуданчы. Мындай чоңдору бар экен, алар деле 700дөн экен. Сорттоп койгон окшойт. Кокон гиластар. Кандай сорт экенин билбейм, бирок Сенасы ушундай экен. ошо чактын тартайын. Бул жагында бар экен. Ошол эле сорт экен, бирок кичине суроо көтүп кеткендей да. Ошого Сәл арзаныраак кылып коюптур. ал эмне кора окшойт. Бунун сенасы жок экен, ошо өрүктүн коросу экен. Ушундай эле кичинекей маркетте. Москвада метро Сходинскаяда. Ушундай туугандар. Ошо экспорт кылганда Туура кылсаңыздар. Бизде ошо ортодогулар эле акчаны көбүрөөк жеп кетти да окшойт. Биздин жанагы Руслан мактап аткан өрүктөн дадил да. Руслан мактап аткан мага Бриста деген өрүк мынча эмеде эмес да. Ал өтө качественный экен. Нурлан ака дагы мактап атты эле го, багбан. Вандеркот дегенчи, аларга жетпейт. Сенасы ушундай болуп атат бүгүнкү күндө. Эжебизге рахмат чоң. Өзбекстандан келиптир баардыгы. Мал жакта өрүктүн көгүнөн бери коюп коюптур го. Өтө сонун. Биздикилер деле ушундай кылып экспорт кылса болбой беле дейм да, акчасын нормальный кылыпчы. Мына клубникаларды